Ассалому алейкум, Ош кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер, чабандоз, балбандар! Биз бүгүн Ноокат чергесинен салам айтабыз. Тактап айтканда, Ноокат районуна караштуу Кеңеш айылдык аймагынын Кызыл Аскер айылынан салам айтабыз. Кызыл Аскерден өзүңүздөр көрүп турган бир жерде кашка келишкен өспүрүм дыйкандардын колунан сатылат экен, кубанычтан сатылат. Сиздерге маалыматын сурап, жеткирип өткөнү келдик. Бизден алыстабаңыздар, өспүрүмдү байкаңыздар. Мына, кубанычты сүдүрөп кетем деген бир жакшы өспүрүм чыгат экен. Кубаныч сүдүрөйүн дейт го, сүдүрөйүн дейт. Ассалому алейкум, ден соолук жакшыбы? Келдик, иштер жакшыбы? Шакер, рахмат. Өспүрүмдү сатууга койдуң, буюрса. Өспүрүм деп калдык, эми мунун жашынан баштай береличи эми көп эле. Жашы өзүм бейим баласы. Энчи бээнин баласы. 1,5 жашар болду таза. 1,5 жашар, полторашка. Сентябрда туулган. Сентябрда туулганбы, кечки? Кечки. Өзүң баягындай тумшугуну тууп сыгып Кудду ошондой. туулган. Кудду ошондой. Энеси дагы, атасы дагы өзүңүн бээң. Өзүм бейим. Өзүңүн бээң, өзүңүн атың, балдар. Кичине шартка байланыштуу сатыш керек болду. Шартка байланыштуу сатылат. Ким энчиге. Майда туулду, 2 жашар, мына март жаз болду, 2 жашар болду дегендерге жок экен да, бээсинен бери көрсөтүп коесуң. Энеси жок азыр бирок. Энеси жокпу? Атасычы? Атасы эми жок. Атасы дагы жок. Энесин сатып бердиң беле? Сатылып кетти. Бул эми бою канча чыгып болот? Ой, 1.50кө жакын болсо керек. 1.50дүн тегереги. Ошондо кара байыр эле, атасы дагы, энеси дагы. Ооба. Азоо миниле элек. Жок. Жебичине жооп бересиң. Кудай кааласа. Мындай тегерете бастырчы жаныбарды, мында көрүңүздөр, туугандар. Кличка койбосоң керек, же койдуңбу? Жок, эч баласы жок. Кличкасыз коюлбады. Алган адам коюп алат. Жашына жеткизип минем дедим эле, шартка байланыштуу сатыш керек болду. Кунанга чыгарып туруппу? Баасын айтам да. Баасы базардын артында. 110 000 кеми бар. 110 000 сом. Кеми бар, сүйлөшүүлөр болот. Кеми бар. Кени башына, жебишине жооп бересиң. Жооп берем, кудай. Муну менен кошулуп эмне чыгат дедиң эми? Бир рабочий ат бар. Рабочий ат. Рабочий атты эми көрсөтөйлүк. Ишти тутат. Ишти тутат, мына ушу пул табат. Акча тапчу рабочий ат. Мына көрсөтүп коеюн, атайын келип калдым ушу. Атай келип, мына тайга кошуп туруп рабочий атты. Анда эмесе көрүүчүлөрдүн назарыны рабочий атка бурабыз, туугандар, мындай акча табып тапканына. Бизден алыстабай туруңуздар. Кубаныч, рабочий ат ушул экен да. Рабочий ат ака ушул. Бул рабочий ат эми кайсы жердин аты болду түбү? Түбү Кытайдын аты. Түбү Кытайдын аты, азыр кыргыздын аты болуп калган, кыргызга келип. Канча жылы, канча жылы чыгарылган жылы? 2006, 8-ай. 2006, 8-ай, документтери менен. Документтери менен. Баллондору өтө жаңы экен, мына аркысы. Бу алды кандай эми? Алды өзү өзүңкү сатсаң болот. Эми мен ушуга салып койдум да убактылууча. Бул эмненин баллону чыгат алдына? Бул азыр 15 баллон салып койдум. 15 баллон. Жигули ошондо кандай? Бул неме 15 баллон дейм, кайсыныкы экенин билбейм, го размери 15. Нахады, жүрүп турат. Ыразын акчаны табат болду. Жүргүзүп дагы айдап көрсөтөбүз. Мына басчы. Стартер мененби бул? Кана өчүрчү, бул жаман оңой го. Кайра жүргүзчү, мына бир басканда экен, а? Бул жеңил машинадан да оңой жүрөт го. Мына көрүңүздөр, 2006-жылы чыгарылган Кытай трактору экен. Сокулору азыр объему задныйга да салып көрсөтөбүз. Жаз келди, жаз жарыш, күз күрөш дегендей, туугандар. Жакшы мындай дыйканчылыкка иштетем дегендерге өчүрүп тура берем. 2006-жылы чыгарылган дедиң. 2006. Мотор, коробка, муз бар жогу жайында. Канча аттын күчү бар мунун? 25 аттын күчү. 25 аттын күчү бар. Трактор өздөрү билет. Комплектинде эмнелер бар эми мунун? Сокосун кошуп берем. Сокосу кошуп берилет. 3 корпус сокосу бар. 3 корпус. Лом, сом бар жогу жайында. Бул эми расход кандай болуп калат ошондо? Расход өтө экономичный. Тележка эмелери жок. Эчтекеси жок ошо. Бул маркасы эмне болуп калат ошондо? Юто. Юто. Аттардыкы баягы Данчак, Кара байыр болсо, бунун маркасы Юто. Юто маркасы. Юто эмес 250 дейби? Ошондой. Эми канча жылдан бери минесиң өзүң? 3 жылдан бери минем. 3 жылдан бери минесиң. Мына бери. Кабинасы Өзүм жасагам. самодельный экен, э? Өзүм жасагам. Буга тележка кошсоң дагы болсо керек. Любой нерсени иштетсеңиз болот. Эми Мына лом мага чейин эми иштебептир, мен дагы бир дагы иштеткен жокмун. Мына лом деп коебу муну? Ошону. Иштетсе болобу өзү? Ол иштеген эмес да, мындай караганда кыз сыяктуу да. Бирок иштейт. Бирок иштейт. В общем, масло, май менен турат. Бул эми нелерге, баягы чоборгондордо эмнеге керек болот? Пресс подбор. Чөп, ошол баягындай фрезер сагандар. Фрезер. А сокого кошулбайт да бул, э? Жок. Эми бул документтери кандай болду, документтери? Эми документтери менин атымда эмес, бирок документтери бар бирок. Документтери бар. Бар. Документтери таза. Баасы канча эми бул рабочий аттын? 350. 350 000. Кичине кеми бар. Кичине кеми бар, жакыны 350 экен да. Солярка эмесин куюп берет экенсиң мына алып кетем деген адамга. Бул өзү на ходу кете береби? Канча километр час кетет эми бул эмелеринде, кандай көрсөтүлөт? Мындай сынап көрбөпмүн. Сынап көр, только акча табапсың да. Көп деле иштеткен жокмун. Эзилип иштетилген эмеспи? Номерлер канча менен, эми кайсы номерлер менен байланышабыз? 72 менен. +996 772 менен. 70. 70. 08 89. 08 89 номери менен байланышасыздар. Мына көрдүңүздөр жүргөн абалын, мына мотордун үнүн тыңчаңыздар, мотордун үнүн. Жеңил машинадай эле жеңил жүрүп кетти, туугандар. Рабочий ат менен тайды колдон чыгарбаңыздар, туугандар. Саламатта калыңыздар.